Эми уруксат берсеңиз, мен сүйлөйүн. Кенан. Бир мүнөт, Гонча. Бакарга зыян келтирди деп ойлогон үчүн дайыма мени күнөөлөдүңөр, мени жек көрдүңөр эң башынан бери. Бирок силерге бир нерсе айтайынбы? Ошондогу күн бүгүн болгондо дагы ошондогуну жасамакмын, билесизби? Эми ишенип коюңуз мага, кызыңыз дагы так ушуну жасамак. Сиз көргүңүз келбей жаткан небереңиз үчүн кызыңыз төрөтканада өлүмгө чейин барган. А сиз эмне кылдыңыз? Баласын жакшы көрбөйм деп айттыңыз. Тамак жеп жатып ыйлады, сабак окуп жатып ыйлады, ыйлап уктаган күндөрү болду. Эң жаманы эмне, билесизби? Таятасынын оозунан эч качан унута алгыс жек көргөн сөздөрдү укту. Бирок ушул жерде туура айткан экенсиз, Ихсан бей, адам өз баласына зыян келтирген кишини чын эле жек көрөт экен. Эң туура айткансыз. Юсуф. Таятасынын жалгызы. Кана, бери карачы. Мен сага калп айткам. Ихсан кантип эле небересин жаман көрсүн? Мен калпчымын, жаманмын. Сен мени карачы, калп айткам. Таята. Таятасынын жалгыз небереси, кел. Келчи бери. Кызымдын жүзүн көрөйүн. О, алтыным менин, жаным менин. Балам менин, жалгыз неберем, козум менин, таятасынын жалгызы. Бахар көз уулум менин, жаным менин. Эч нерсе айтпайсыңбы сен? Официант! Биз эсепти алалыбы? Айттым, эсепти алып кел дедим. Селим, эмнени айткым келгенин билесиң. Мен сүйүү эми мындай нерселерге көнгөн эмесмин. Бул кандайча? Сүйүү ушул. Мурун мындай болгон эмес беле? Бул сөздөрдү көп колдонбосок. Ушунчалык кыжырың келерин билгенде айтпайт болчумун, кечирип кой. Жок, Пелин, кара. Байкең мүдүрүм. Анан мен үй бүлөлүмүн. Ооба, үй бүлөлүсүң. Болчумун. Кызыбыз бар биздин. Анан байкасаң керек, бир аз кызыктаймын. Мындай эки жагын карабай кыйкыра бергендер бар го. Мына ошол менмин. Эч нерсе эмес. Мен да кыйкырам. Акырын бол, баары бизди карап жатышат. Карашсын, мен көнүп калгам. Эмне кылганың? Байкадым. Биз эсепти алсак болобу? Эсеп эмнеге чыкты? Кечирип кой, кызым, тынчыңды алып жатам. Эч нерсе эмес. Убактың барбы? Бир аз сүйлөшсөк болобу? Жакшы болот. Эмне мени изилдеп жүрөсүз? Мен сени коркутайын деген эмесмин. Ипек, эмне болду? Билбейм, азыр көрөбүз да. Ипек, кызым, мени тааный алдыңбы? Тааныган жокмун. Сиз кимсиз? Мен айтканга мынчалык оңой эмес. Оңой болбосо эмне? Атам менен эмнеге урушуп жаттыңыз? Урушкан жокпуз. Калп айтпаңыз. Досум көрүп тур силерди. Сиз ким болосуз? Атамда эмне ишиңиз бар? Ипек, акырын бол. Анда кийинчерээк сүйлөшөлү, кызым. Жок, азыр сүйлөшөбүз. Ипек, Чаалар экөөң үйдү көздөй жөнөгүлө. Бирок ата. Жөнө дейм сага. Сен эмнени айттың ага? Эч нерсе айта элекмин. Билип кой, полиция чакырам. Жакшы болот. Эгер сен барбасаң, мен барам полицияга. Дос сеники каякта жүрөт? Досум, 100 жолу айттым го, сага келбейт ал. Келе албайт эмес, келтире албайсың. Кел дедимги келет, кет дедимги кетет. Дагы. Бар анда муну атасына айт. Досум, атасы кое бербей атат. Керек болсо айнектен качат. Мейли. Эмне ичпейсиң, арамза? Жинди, Гамзең кетет. Ошондо көрсөтөм мен сага. Ким арамыз экен? Эч жака кетпейт досум. Бул апельсин согун ичет. Мен ичпейм, Жанжан менен урушуп кеткем. Мен жараштырам силерди. Бир аз эс алып, жанданып ал. Сен эмне роботко окшоп жанында отурасың? Айнур айым, карап коесузбу? Ай, эже, уктуңузбу? Айнур айым деди. Чачтарымды тегиз кеткенде өңү башым өзгөрө түшкөн го. Ый, алтыным, айт. Мен чай алайын, буга апельсин согунан бирди. Макул. Сен эмне эле деп жатасың? Канча жолу айтам сага, атамдын эски дүкөнүнүн жанынан мени сүйгөнүм дебе деп. Эмне болот экен айтса? Макул, сен дагы айтканымды түшүн. Бул витаминсиз. Бар, Айнур эжеге жардам бер. Жок, отур, чайымды аралаштыр. Мен азыр дааратканага барып келгенче чайымды үйлөп, суутуп отурасың. Үйлө. Келгенде оозумду күйгүзсө, башыңды жулам, уктуңбу? Макул, жаным. Эй, сен эмне эле болуп атасың? Тил алчак болуп калгансың го. Билбейм эмне болгонун. Мен мунун сырын түшүнө баштадым. Мага оору болду бул. Дайыма эле буну ойлой берем. Эмне кылам я? Ганзе, койчу сен. Кайдагы сүйүү бул? Эй, Супер Марио. Баш тарта албасам, эмне кылайын? Юсуф, мага таарынган жоксуң, балам? Таарынган жокмун. Албетте, таятасына да таарынчу беле? Таятасына таарынса, жаман болот, туурабы? Баабырак алдыңбы сен? Алдым. Менин неберем ардак грамотасы менен бүттү окшойт, туурабы? Ал эмне? Эмне, бааларың жаман беле? Начарбы? Эмне деп түшүндүрөм бул балага? Ушунча жыл небереден качсаң, ошо да сүйлүшпөй каласыңар да. Баалар дагы начар болмок беле? Таятамдын баа баракчасы начар болсо керек. Мен эмнеге келатам? Атам менен жездемдер жарашыптыр го. Жезде, мен дүкөнгө кеттим. Аялым чачын кестириптир, пикиримди күтүп жатат. Жарашпаптыр, баатырым. Кенен атамдын маңдайына чыгып сөз айтыптыр. Андай болсо мындай деп аркы береке дешиптир. Атам болсо Юсуфту бооруна кысыптыр дейт. Жүр. Атам жездемди каягына кысыптыр? Мен кайдан билейин, Рыфат? Эжең айт, Юсуфту бооруна кысты деди. Бас, жезде, мени сатып койгон жоктур, э? Балаңыздын окуялардан эч кабары жок дегендер туурабы? Жок, айтпастыр. Андай дебейт. Керек болсо ал жетпей келсе, бирдемеден болуш керек. Ансыз пландын баарын Рыфат кылган деди. Жүр, бар. Алла! Жезде, мен дүкөнгө кеттим. Аялымдын чачын карап келе коеюн. Эмне бар анын аялыңдын чачын карап? Эмне бар? Тарбал болгон турасыз десе. Турбас, коңгурон үйгө кирели. Мен эмес, сиз басыңыз. Атамдын жини тарай элек болсочу. Бас деп атам. Баспайм, сиз басыңыз. Сиз кожоюнсуз да. Рыфат, бас сен коңгуроону. Баспайм. Өмөр. Угуп атам, эже. Эмне кылып жатасың сен? Бул кылганың жакшыбы? Эже, уруша турганыңызды билгенимде дааратканага кирбейт болчумун. Аябай кыйналып кеттим. Дөөрүбөчү, сүйгөн кызыңа кылган мамилеңди айтып жатам. Айтпаган сөзүң калган жок го. Сен эмес, мен уялдым бияктан. Сиз уялбаңыз, эже. Тагдыр уялсын. Эже, жагдай сиз болжогондой эмес. Тиги кара кой бар го, тармал чач жинди. Тиги отурган кыз менен сүйлөшүп алышып, мени шылдыңдашты. Ашыкмын демиш болуп, тамакка деп берген акчамды дайыма тоношот. Эжеке, сиз момоюп көрүнгөнүнө карабаңыз анын. Бир отурганда алты катырак нанды бир жеп коет. Ичинде курту бардай. Курт болсо боло берсин. Мен да бир тыйынды бекер чыгарбаган кайсерлик Супер Мариом. Жоготом аны. Мени көргөндө алыстан качкыдай кылам аны. Тим эле азыр кучактап жанымдан чыкпай калды. Бирок жоготом аны, эжеке. Мейли, мен кеттим. Жаным, жаныңды жай алдырчы деги. Кантип жай алдырам? Көрбөдүңбү эмне болгонун? Мен көргөн жокмун эч нерсе. Келгенден бери ары бери эле басып атасың. Түшүнгөн жокмун. Бул аял ким? Уф, чалар, токтотчу кудай үчүн. Сен токтот. Жетет эми. Башым айланып кетти. Мени үйгө жөнө деп коюп, тиги аял менен жалгыз калды. Менден бир нерсе жашырышат, мен түшүнбөй калгансып. Анан ким бул аял? Чын эле жарылам азыр. Сен эмне, жиндисиңби, Чаалар? Атамдын сүйгөнү да, түшүнгөн жоксуңбу? Түшүндүм окшойт. Али байкени кара. Чаалар, ансыз да жиним башымда, өчүмдү сенден алам азыр. Мен эмне дедим эми? Али байкеден күткөн эмесмин, ошол маанидө айттым. Эми апама эмне дейм? Даанасын билбей туруп эч нерсе айтпай тур. Эркексиңер да баарыңар, баарыңар окшошсуңар мына. Апам да алдап жатат, айтпай тур деп койгонун анан. Жаным, мен эми кетейин. Окуя чын эле чоңоюп келатат окшойт. Жок, Чаалар, эч жакка кетпейсиң, жиним тараганча жанымда тур, эс алып ойлонушум керек. Макул, жаным, эс алып жакшылап ойлон. Үнүңдү чыгарба, Чаалар. Ал дагы эмне дептир? Тек айтпайсыңбы? Эч нерсе айткан жок, кабатырланба. Али, менин сөзүмдү тыңдасаң, кел отуруп Ипек менен сүйлөшөлү. Кетишер эми. Дагы баштадыңбы? Болду, жап бул теманы. Мен жайгарам дедим го. Кана, келгиле. Тапшырмаңарды бүтүрдүңөрбү? Ооба, бүттү. Мен кетип жатам. Чаалар? Кетейин, кеч да болуп калды. Үйдөгүлөр мага сарсанаа болушат да. Кичине олтурбайсыңбы, мен чай коеюн. Чай ичип кет. Ооба, отурсаң бир аз. Жок, мен кетейин, башка күнү. Сени менен окуудан көрүшөбүз, Чаалар бей. Көрүшкөнчө, Али байке. Жакшы калыңыз. Жакшы бар, балам. Үйдөгүлөргө салам айт. Макул, айтып коем. Көрүшкөнчө, Нермин эже. Көрүшкөнчө, балам. Кызым, досумду узатсаң? Эшикти билет, өзү кетет. Мен өзүм эле кетем, байке. Ой, жезде, демек сиз жек көрөм дедиңизби? Жок ай, мен эчтеке дебедим. Кайдан чыккан сөз? Айтыпсыз го сизден жийиркенем деп. Жок ай, Ырфат, кайдагы сөз чыгарасың? Сөздү каянан түшүнөсүң билбейм. Мен болгону балам жек көргөндө, сиз дагы жек көрөт экенсиз дедим. Бир эле сөз да, жийиркенипсиз. Мен чарчадым. Кудай үчүн, Халил, сен түшүндүрүп койчу буга. Баатырым, бери кара. Жийиркендим деген жок. Убагында сиз мени жек көргөнсүз. Эми да мен сизди жек көрөм дептир. Уктуңбу? Дал ошондой. Токто. Бажеке. Жек көрүү деген жок. Жек көрүү мөөрү жок. Ошентипсиң? Жек көрөм депсиң го? Жийиркениптир. Бир аз катуу айтып салыпсың, бажеке. Бир аз катуу сүйлөп алдымбы, бажа? Ооба. Чын эле катуу тийдиби? Барып кечирим сурасамбы? Жок, жездеке. Эми баатырларча эле айтыпсыз. Болбосо атам жумшарбайт болчу. Эй, жездеке. Биз жездем экөөбүз план кылдык жолдо келатканда. Жездемди коркуталы деп корктуңузбу? Жок, жийиркендим. Сиздерден жийиркендим. Досум, бул бала бар го, дүйнө тарыхындагы эң кыйын маселени чечти. Уста Марио, сен шакиртиң болоюн, мага да үйрөтчү. Кайдагы маселе? Эмне болгон шакирт? Каалаганын кылат. Мен кайдан билейин? Аны бул билет, барысын билет. Дагы эмнесин айтат? Досум, кыз туруп туруп эле мойнун асып жатат буга. Сен дагы ишенип калдыңбы? Акча бергенде да кучактасын деп. Досум, мындай азаптоого акча жетпейт. Кыйнап атат кызын, аны кыйнап жаңылмач айттырды. Жаңылмачпы? Кыйнаганга башканы таба алган жоксуңбу? Анысы да бар, ооба. Кыз бир саат турду ошону айтыш үчүн. Айта албай калганда көз жашын агызып мойнунан кучактап жиберди. Досум, мен жинди болом я. Дагы айтып жатам, шакиртиң болоюн деп. Суранам, мага да үйрөт. Кайран Өмүр, өзүңдү төмөндөткөн эркектер үчүн сабак болчу бир иш кылдың. Мунун аягы Анджелина Джолиге чейин жетет. Алдыга Супер Марио. Негизи эркекте 100 амал бар. Корккон жүрөк жек көрбөйт. Эмне болгон жүрөк эмне болбойт? Жайыраак айтчы, түшүнө албай калдым, жинди. Эми досум, кыздарды коркутасың. Ойлонушат. Анан сени көргөндө жүрөктөрү дүкүлдөп турат. Андан кийин эмне болорун көрөбүз. Концерт сага жакпай калды, э? Жакпай койчу беле. Суктандым. Анча мынча мен да кыйкырып жаттым. Стрессти жоготконго жакшы экен, супер. Алла, алла, кыйкырганыңды уккан жокмун го, жаным. Эч нерсе угулбай жатпадыбы? Болуптур эми, жалгыз кет. Мындан ары барбай эле коеюн. Тааныгандар сөз кылышпасын, болбойт. Дөрбөчү, эмне сөз? Мейли, үй бүлөңө сөз тийбесин. Сен бар, эшиктен киргенче мен сени карап турам. Сенин бар болгонуң жетиштүү мага. Сага чоң рахмат. Эң сонун күн болду. Негизи мен сага рахмат айтышым керек. Эй, Сейфи, айнегим буланып баратат. Эй, Сейфи, эми анын көпкө жуулбай калды го. Жөнө, эй, КамАЗ. Микроб. Бир кыз кыйып койбойт аялымдын чачы кандай болуптур деп. Эх. Мен да сен жиниңе тийиш үчүн чачымды супериге окшотуп, бутума чейин узартпасамбы, анда мен Айнур эмесмин. Рапунцель болуп калба. Рыфат го, келген жок. Ким билет кандай шылтоо тапканын. Ай, эже, мен азыр чыгышым керек. Кенан жездем кайната менен айтышып кетиптир. Батыраак жездемдерге кел дейт Рыфат. Эмне болуптур? Ачыгын айтчы жайыраак. Ким менен айтышыптыр Кенан? Кайнатам менен тиги бар го, аксакалды өзүмдүн атам менен алмаштырбаш үчүн кайнатам деп айтам го мен. Макул. Эмнеге айтышыптыр? Билбейм, эже, мен барганда билем. Анан Рапунцель деген ким? Уф, эч ким эмес, Айнур. Бир аз мени күтүп тур, жыйнаштырып анан чогуу барабыз. Сиз бар го, сиз. Сиз жерди да каратасыз, жүрөктү да багындырасыз. Эч нерседен кур калбаңыз деги. Эмне дейин оңбогурсуз го сиз. Айнур, мени кара, Кенандын жанында да ушинтип тийиштирип сүйлөй турган болсоң, айтып коеюн, аябай урушабыз, билип кой. Сиз кабатыр болбоңуз, эже, мен жараштырам силерди. Тажрыйба сүйлөп жатат, эже. Анан бир жагынан кайнэже келин болсок жаманбы? Же эмне абысын дечи беле? Биз бул жагдайда эмне болот элек? Мынтип улана берсе, ит менен мышык болобуз, Айнур. Эми буйруганы болот. Достор, Айшегүл мени өптү дейм. Бирок билетти бекер берсе да экинчи рок концертке барбайм. Жаккан жок мага. Туура эмес жолдосуң, Сейфи. Өпкөн болбойт. Негизгиси алтын куралдын 3 беренесинде өпкөн ооз ийисинен ажырайт дейт. Аның эмне? Айшегүл сени өпкөндө өзүңдү кандай сездиң, Сейфи? Кандай сезмек элем? Колу бутум титиреп кетти. Кара. Көрдүңбү? Титирейт. Уулу тили менен титиретти сени. Ийис учуңдан кетирип, сенин ойлогондоруңду да унуттуруп койду. Адам баласынын эң күчтүү мылтыгы эмне билесиңби? Атом бомбасы? Жок, акылы, досум, акылы. Мээси, ой жүгүртүүсү. Досум, жан, сага эч жарашпайт экен. Кем акылдардан акыл алганың. Бардык жигиттик сапаттарың көзүмөн түштү. Ий, көрбөй жатасыңбы, досум? Бала абдан жакшы нерселерди айтып жатат. Мен ага кошулам, устатым. 98 берене. Бир кулактан кирип, экинчи кулактан чыгып кетет. Куру сөз десең, суу ичмей жок табактан. Досум, эмне болуп жатат? Эмне деп жатат бул, ия? Эми устатым эмне деген келди? Телефондор өчүрүлөт. Сүйгөн кыздар кабатыр болот. Өчүрүлсүн. Жетет. Сиз чалган сүйгөнүңүздүн телефону өчүк, досум. Анын үстүнө оңой табыла койгон адам баркы да. Төмөн эмеспи, устатым? Досум, бул жагын эч ойлонбоптурмун. Бул баланын философиясы кыйын. Мен сага бир нерсе айтайынбы? Эр бул. Дос, эмне кутуруп кеттиңерби? Прицептүү КамАЗ, сен да көкбеттенбе. 66 берене так сага жазылгандай. Чын элеби? Ооба. Гүл жакшы, бирок тикенеги көп. КамАЗ оор, бирок сүйгөнү жок. Туура. Мен чынчыл, бул бала да чынчыл. Буга Нобель сыйлыгы берилиши керек. Эй, сен дагы мени ук. Жүрүп атырмын, үйгө баралы. Атам кабатыр болуп аткандыр. Кабатыр болсо чалат болчу. Отур отурган жериңе. Мына азыр үйгө барабыз, анан бул айтат: «Жездем болбой отуруп алды», — деп айтат. Так ушундай, мына ушундай, көрдүңбү? Мына көр эми, баскынчылар келишти. Тынччылыкпы деги? Зейнеп, кош келипсиң. Кечирип кой, тынчыңарды алган жокпузбу? Жок, эмнеге? Киргиле. Мен дагы кире берейинби? Албетте, Айнур, кирбейсиңби? Рыфат, жаным, жакшы элесиңби? Кызым, жакшы эле. Жездем атам менен урушуп кетиптир. Кызык, дагы эмне? Рыфат СМС жазганынан шашып ушуп келип калдык. Келесо, мен эмне эле кете албай атат десем муну. Чачтарың кандай сонун болуп калган, тармал, тармал. Менин аялым супер. Ооба. Кычыша берсең аялың чачы окуп отуруп тармалдашат. Бирден чай ичели. Бажа, биз Ичсе ичели. Ичебиз биз. Баарыбыз ичебиз. Жарайт, бажеке. Апа. Бир аз сүйлөшсөк болобу? Атаң чай күтүп жатат, кызым. Күтсүн, бул маанилүү. Сизге айттым эле го, бир аял мени аңдып жүрөт деп. Эмне? Анан? Бүгүн мени менен сүйлөшөйүн деди. Анан эмне деди? Эчтеке. Сүйлөшүүгө аракет кылды, бирок атам болбой койду. Аны мурда да окуудан көргөм. Мен кеткенден кийин атам урушуптур. Жанайра айтты. Жумушундагы таанышыдыр. Апа, эмне жалган сөздү айтып жатасыз? Ал аял мени дайыма аңдып жүрөт деп атам го. Мени үйдүн жанынан да токтотту. Кабатырланба. Ашык кепти сүйлөбөй, кызым. Сүйлөйм, апа. Эми аны каерден кезиктирсем, так ошол жерден барып сүйлөшөм. Жакшы жатыңыз. Демек, Рыфат мен атам менен уруша кетип СМС жазды деди, чынбы? Айтпа, мен да чындап эле катуу урушкан экен дегем. Жок, алтыным. Рыфат ашыкча кооздоп коюптур. Ооба. Бирок түшүнүш керек аны. Кайра жакшы болду силердин келип калганыңар. Мен да сени менен көптөн бери сүйлөшөйүн деп жаткам. Чын элеби? Анда мунубуз шылтоо болгон тура. Эми уруша кеткениңер жаман болуптур. Бирок андай орой деле болбоптур да. Бирок баса эмнени айтайын дедиң эле? Эстесең, тамагыбыздын жарымы желбей калган. Ооба, чын эле. Тамактары жакшы болчу. Жей албай калдык. Бул сапар башка жерге баралы. Бирок аягына чейин жейли. Кандай дейсиң? Жарайт, жарайт. Сонун болот. Качан? Ишиң болбосо. Ишиң бар да. Жумуштан кийин. Жезде, чай эмне болду? Жүрөк түшүрөт го. Макул, Рыфат. Демделип жатат чайлар. Халил жезде, чачым кандай болуптур? Тармал болуп калыптыр. Рахмат. Тармалым, тигилер эмне эле шыбырашып атышат? Барып тыңшайлыбы? Мен билем. Эмне кылып атышат? Айтам, бирок эч кимге айтмай жок. Сөз берем, эмне деп атышат? Өткөндөчү Зейнеп эжем. Анан? Кенан жездеме? Анан? Ашык болгону. Айттыбы? Ай, жок, жакындатты. Макул болуп калышат азыр. Чай даяр. Кана, үстөлдүн үстүн бошоткула, достор. Келиңиз, Халил байке. Рахмат, Зейнеп. Кел ала кой, сүйгөнүм. Рахмат. Кантты берип койчу. Ач оозуң, балам. Таята, мен жедим. Атаке, бала өзү эле жейт. Жөн эле коюңузчу. Ай, сен кийдикшпи? Ач оозуң, балапаным. Ач, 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 ач. Охо. Ата, килтейген эмени оозуна тыгып салдыңыз го. Килтейбей эле кичинекей эле салдым балапанымдын оозуна. Юсуф, тамагыңды тез жеп бүтүр, биз да чыгалы анда. Биз кетебиз. Болмок беле, ата, өзүм эле тез эле алып барам. Балким, бала мени менен баргысы келеттир. Эми ал жөнүндө талашпай эле коелучу. Я, кандайчы, сүйүктүү неберем, сиздин окууңузга жакын дүкөндөр барбы? Бар. Ал дүкөндөрдө конфет, шоколад дегендер болсо керек да, э? Андайлар толтура. Ой, ата, ушинтип атып Рыфатты да тил алгыс кежир кылдыңыз. Эми небереңиз калдыбы? Каалаган шоколадымды алып бересизби? Каалаганыңды алып берем. Жаным, түнү бою сага чалдым, эмнеге телефонуңду өчүрүп салгансың? Мен өчүрдүмбү? Ишене албай турам, ошондой экен. Балким, өчүп калгандыр, же уктап калгам, же көңүлүм жок, кайдан билесиң? Эгер жүрөгүң сыгылса, мага айтасың, э? Э, айтпай эле койдум, кудай тобо, жөн эле жиниме тие бербечи. Жаным, каяка, күтө турсаң. Буларга эмне болуп атат? Чаалар, бул жака кел. Баратам, жаным. Жаным, эмне телефонуң өчүк? Сурак алып жатасыңбы? Жок, мен эме. Сен мени сурак алып жатасыңбы? Болгону кабатыр болдум. Чын элеби? Жаным, эмне кыйкырасың? Жетет эми. Кабатыр болгон экен. Эмнеге өчүрүп койгон эмесмин? Мага эркиндик бер, бир аз тынчтык бер, синем. Жаным, мен эмне дедим сага? Алла, алла, я. Жаным. Мына кызык, досторум, эмне болуп атасыңар? Чаалар, бул жака кел. Баратам, жаным. Өчүрсөм өчүргөндүрмүн, эмне болуптур? Өчүрсөң өчүрө бер, мен эч нерсе деген жокмун. Кааласаң өчүр, сүйлөшпөй эле коелу дейсиң менден. Жарайт, номеримди алмаштырам, телефонумду ыргытам. Жөн турчу, Өмөр, эмнеге ыргытасың? Ыргытканча мага бербейсиңби? Жаным, сен менин акчам үчүн гана жүрөсүңбү? Кандай акча? Сен кедейсиң. Сенде кайдагы акча дейсиңби? Сенин акчаңдын мага кереги жок, түшүндүңбү? Андай болсо, буфеттен катыраак нан менен шире алып кел далиде. Макул, күтүп тур, азыр келем. Ыйлаймазым, болбойт да мындай. Чаалар, келбейсиңби? Жетет эми, болду эми. Чаалар бул жака, чаалар тигил жака. Ипек эмес изумруд болсоң эмне болуптур? Барбайм. Барбай эле койдум. Барбайм. Сен эркексиң. Кайда жүрөт болду экен? Билбейм. Силер кире бергиле, мен келем деген. 10 мүнөт болду. Сен келем дегенсиң, эми күтөсүң. Күтүм маселе эмес, оор акыбалына кыжалат болуп атам. Сен айтпадыңбы ушул жака келет деп? Доктордун мындай кылышын кайдан билдим? Мен сага бир нерсе айтам, бирок урушпа. Айт. Доктур сени эшикке чыгып тур деп айтат. Эмнеге чыгармак эле? Догдурлап жүрүп билип калдым. Бул киши да сени эшикте күтүңүздөй турган түрү бар, көрөсүң. Кечиресиздер, бир аз күттүрүп койдум. Эчтеке эмес. Оору маалыматы жаныңыздабы? Жанымда. Бул киши ким? Агам. Сиз эшикте күтө аласызбы? Ия. Бейтап менен жалгыз калышым керек. Суранычы. Баарысы бири-бири менен кол алышып учурашканда 66 жолу кол кармашат. Мындай учурда чогулушта баардыгы канча киши бар? Агай, доскага чыгарсам болобу? Эмне деп сүйлөштүк эле, Оуз? Коюңузчу, агай, эми. Досторуңду күт. Келиңиз. Саламатсыңар. Уруксат берсеңиз, театр тобундагыларды алгана келдим. Метинбейге айткам. Мага айткан жок. Мен Метинбей айтат го деп. Айтылган жок. Мен билгенимде балдарды сабак башталаардан мурда бошотмокмун. Кечириңиз. Бул жер бош. Кааласаң отура тур. Түшүнгөн жокмун. Туруп турасыңбы? Балдар маселе жолун чыгармайын, чыга алышпайт. Жок, отурбайм. Балдар, мен залга бара берейин, сабактан кийин келерсиңер. Жакшы калгыла. Рахмат. Кана, кимдер чыгарып болушту? Жообу канча элемент? 12, агай. Кел, доскага чыгар. Киши саны X болсун. Бир киши өзүнөн башка баары менен саламдашат. X 1 болот. Баардыгынын саламдашканы X көбөйтүү кашанын ичинде 1x болот. Бирок булар экинчи жолу учурашпагандыктан X көбөйтүү, бул да көбөйтүү кашанын ичинде 1x бөлүү 2 барабар 66 чыгат, агай. Макул, терең түшүндүрүштүн кажети жок. X барабар 12 чыгат. Түшүнбөгөн нерсеңер барбы? Жок, агай. Жакшы. Театрдагылар бара берсин. Калганыңар кааласаңар даярдыкты көрсөңөр болот. Биз сабакты уланта берсек болмок, агай. Сабактын математикасы бузулду, Фуркан. Анда акырын чыккыла. Митхат бей, акыркы убакта оюнчуңузду көрбөй калдым го. Бат эле тажадыңызбы? Агай, жубайымдан бошосо эле алып келем, бирок кайдагы? Деги сен кандай адамсың? Кандай мугалимсиң, я? Уялуу деген жокпу сенде, я? Мырза, ачууланбаңыз. Сиз кимсиз? Кеткин Гүлхандын жездесимин. Тургут бей жакшы билет. Сураңыз. Сен өзүң кандай адамсың, я? Келе соого бул, я? Дагы сотко арыз жазыптыр. Үйгө соттон чакыруу келиптир. Сен кимсиң деги? Коё бер жээним. Мырза, эмне кылып жатасыз? Тарт колуңду, жиндисиңби сен, я? Эмне, четимде ойнодуң баарын, я? Мектебиңер менен жоготам. Ал акчадан бир да тыйын ала албайсың. Калыңан келгенин жасай бер. Сен акчадан башка эч нерсени ойлобойт экенсиң. Көрүшөбүз. Көрүшөбүз, Тургут мырза. Көрүшөбүз. Көрүшөбүз. Бирок соттон сен сурабаганды алар сурайт баладан. Тарбиясыз келесо. Тургут агай, жакшы элесизби? Уктуңуз да, я? Мектепти жоготот экен паракар адам, кайырчы. Агай, болду акырын, өзүңүзгө караңыз. Кудай сактасын. Балдар, чыгарманын аягына чейин окудуңарбы? Окудук. Сезимдерди толук чыгарыш үчүн мазмунун толук билүүңөр керек. Уят кыласыз да, эже. Оюнду башынан аягына чейин жатка билем. Сен биринчи өзүңдүкүн жатта, анан башкалардыкын жаттайсың. Уят кылбаңыз, эже. Ушул жерден качан такалганымды көрдүңүз эле? Эми эркелей бербей ордуңарга тургула. Жанер, сен такалып калган жерлерин оңдоп турасың. Бекерчини кара. Чаалар. Жок, эже, мен такыр такалбайм да, ошон үчүн кереги жок дегеним. Седеф эжей, сизди мүмкүнбү? Эмне болду? Маанилүү маселе бар. Митхат бей мугалимдердин бөлмөсүндө сизди күтүп жатат. Азыр барам. Жанер, башкаруу сенде. Балдар, уланта бергиле. Эмне болду? Эмне дейт? Сени күтүп атат. Дарылаган жокпу? Дарылоонун кажети жок. Гендин тесттери колунда. Болду, киреми. Белин, жаман нерсе жокпу? Кирип бил да күттүрбөй. Кел. Карылдашыңыз мага акыбалын айтып берди. Диагноздору чет өлкөдө коюлган экен. Режим боюнча текшерип турган доктур бар экен. Ооба, ошондой, бирок мен дагы да абалын укканга чейин улантайын деп жатасыз. Үмүтсүз жашай албайбыз го. Кечириңиз мени. Карындашыңыздын акыбалы жөнүндө эгер каршы болбосоңуз. Айта бериңиз. Пелиндин акыбалы айыккыз. Эч бир операция жана дарылар менен дарылоого мүмкүн эмес. Өз орду менен мурда колдонуп жүргөн дарысын гана колдонууга мажбур. Бул да болсо келинине жардам берет. Карындашыңыздын акыбалы өнөкөт. Сиз да бул абалга көнүшүңүз керек, тууган. Кечирип коюңуз. Диагноздорун алсам болобу? Албетте. Сакайып кетсин. Сакайып кетсинби? Айыкпайт дедиңиз го? Жөн гана тукум куума оорусу. Ийгиликке үмүтсүз караган дарыгер айыктыра албас. Рахмат. Агай, жакшы элесизби? Жакшымын, жакшы элемин. Тарбиясыз адам. Жакама жабышып, ал ким мени жакалагыдай? Макул эми, агай, өзүңүздү кармаңыз, Кудай сактасын. Кайырчы бул я. Туура эле кайырчы. Тургутбей. Тургутбей, жакшы элесизби? Жакшымын, Седеф айым. Мен 35 жылдык мугалиммин. Мындай курунамыз калтырбайм өзүмдү. Эрол, бир стакан суу алып келсең. Дарыңызды ичтиңизби? Бердим. Дароо эле бердим. Сиз эмне болгон көрдүңүзбү? Биз бул жерде Тургут агай экөөбүз сүйлөшүп жатканбыз. Тиги киши кирип келип эле кыйкырып баштады. Анан агайдын жакасына жабышты. Кайырчы бул. Туура эле кайырчы. Макул, ачууланбаңыз, агай. Ким экен анан? Ал асасы эмне экен? 11 жедагы Еткиндин жездеси экен. Сен каякта болчу элең, Эрол? Эмнеге ажыраткан жоксуң? Эже, мен кайдан билдим? Уруша кетели. Кандайча мен кайдан билейин? Киши колу бутун жайкалта басып мугалимдер бөлмөсүнө чейин кирип келиптир. Эже, мен муну көргөн эмесмин. Угаар менен келип сизге кабар бердим. Болор иш болгондон кийин мааниси жок. Эже, болду, бара бер. Экинчи жолу мындай нерсе болгонун укпайын. Бул киши кайырчылык кылганды көздөп алыптыр, Седеф айым. Эрол эмне кылсын? Макул, сиз кыйналбаңыз. Мен кыла турганды кыламын. Карасам, жүрөгүм түк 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 сого баштады дагы. Агай, макул эми. Болду, эс алыңыз. Азыр. Чалар, сен аркы тарапка өт. Ямур, сен тигил бурушка тур. Жаным, аркы бурушта ал, берки бурушта мен. Бул кандай сүйүү сахнасы болот? Сүйүү сахнасы болбойт да. Хермя менен Лисандр бул жакта жапон футболун ойношобу эмне? Эми досум, булар Аберондун сыйкырчылыгынан бири-биринен ажырабайт да. Демек сүйүүнү даңазалаштын кереги жок. Эй, биз эмне сахнанын бул бурчунан тигил бурчуна кыйкырышып сүйлөшөбүз. Көрүүчүлөр бар го, бизди шылдыңдашат. Тескерисинче, силер ушинтип эгизге окшоп аткарсаңар, мен уят болом да. Эми баарыбыз уят болобуз. Эй, досум, сенин ата энең оюнду көргөнү келеби? Келишет. Анан алар мындай нерсеге каршы. Алардын убагында ушундай беле. Ойлонсоң, жаштар мындан адептүү болушчу. Чегин билишчү эле. Алыстан сүйүшчү бири-бирин. Карап койсо сүйүп калды дегенде көрүүчүлөргө кантип түшүндүрөбүз? Кана айтчы. Жаным, келжиребечи. Бул оюн кандай болгондо да Британияда өткөн. Макул, алар сүйлөшү дешеттир. Болуптур анда. Аркы тарапка өтөсүңбү? Сен да мындай өт, суранам. Ишене албай атам сага. Ишене албай атам. Ой, тобо, тобо кылдым эй. Эк Кудай! Эми сонун болду. Бул оорунун адис докторуна барышыбыз керек. Докторго жиниң келдиби? Эмне байланышы бар? Мен сени жакшы билем, Мүдүрбей. Доктор сени кагып эшикке чык дегенде. Алла, алла. Мен эшикке өзүм чыктым. Албетте, ага. Токтот. Башка докторго барганыңыздын пайдасы бар. Ал дагы ушуну айтат да, кереги жок. Сен жакшы болуп кетишиңди айтканга чейин Стамбулдун бардык докторлоруна барабыз. Түшүндүңбү? Айтканыңыз болот. Менин кыларга ишим жок да себеби. Жок, албетте. Күнү түнү көчөдө жүрөсүң, көз тийбесин. Апыртпасаң болбойбу? Сен апыртып атасың. Келгениңден бери үйдө турбайсың. Же көчөдөсүң, же мектептесиң. Телефонуңду да өчүрүп коесуң. Жаныңда ким бар аны да билбейм. Досум менен жолуктум. Кайсы досуң менен? Тааныбайсың, Америкадан. Мен мектепке баратам. Сен да ала кетейин эгер кааласаң. Кандай болсо да 1-2 саатка баратырсың. Акчаңды бекерге коротпой эле кой. Жок, мен барбайм. Сен мени үйгө таштай кет. Тынччылыкпы? Барбайм. Баргым келбей жатат. Концерт кандай экен? Аябай сонун болду. Концерттен эмне кылдыңар? Эмне кылмак элек? Сейфи мени үйгө жеткирди, ал да үйүнө кетти. Камазга жактыбы концерт? Ал аябай көңүл ачты, аябай жактырды. Ыргашыгы жок Камазга рок жактыбы? Кызык. Эмнеси кызык? Эмне болуптур? Болушу мүмкүн. Ансыз да ал ыр уккусу келчү эмес. Мен аны жай музыкаларды уккусу келсе керек деп ойлогом. Кандай тиешеси бар? Досум, сен ушунчалык көңүл бурган экенсиң, кубанычтан бийлешиң керек болчу. Айшегүл, мага айта турган таң калтырчу сырларың жокпу? Эмне сыяктуу? Мен Сейфини аябай жактырам, ал дүйнөдөгү эң жакшы адам, ох и деген сыяктуу. Үнзүлө, коркуп жатам. Кимден, Сейфиденби? Келжиребечи. Сейфи дүйнөдөгү эң сүйүктүү, эң жакшы адамым, бирок... Ии, кандай сонун! Дагы эмнени каалайсың? Ии, кандай десем, коркуп атам. Же сүйлөшпөй калсакчы, же тил табыша албай калсакчы. Мен анын достук мамилесин жоготкум келбейт. Жезде, мен сага бир нерсе айтайынбы? Бул Кенан жездем Зейнеп эжени жактырат окшойт. Ал жактырат, бирок сенин башың көңдөй, баатырым. Сага эмне, сага эмне? Көңдөй бекер шайтан, сага эмне? Кандайча сага эмне, сага эмне, сага эмне? Жездем жездем эмеспи? Ооба. И, макул, жездемдин аялы эжем эмеспи? Менин онжам. Ооба. Жездем жездем болсо, Зейнеп эжем менен үйлөнсө, Зейнеп эже мага ким болуп калат? 2000 болот. Өгөй эжем. И, окуя так эле Рыфат Санжакылыга барып да калат. Албыраган келжирик шайтан. Эй, келесоо кандай керексиз бекер адамсың, Рыфат. Ансыз да Кудайым сага мени аз эле өлчөмдө бериптир, арың да иштебейт. Кандай кылабыз сен муну? Кандай кылабыз анан? Жок, мен муну тактайм. Жок. Жездемдин ала турган ниети жок болсо, жөн эле үмүт бербесин өгөй эжеме. Балдар, эмне кылып жатасыңар? Баардык кыздарды тозокко салдыңар го, мага деле айткылачы. Устат, сен бул байкушка айткан эмес белең? Убакыт болгон жок. Келчи гана, Арамза, айт, кайсы суроону түшүнбөй калдың? Дос, шылдыңдабачы. Жок, дос, туура айтып жатат. Баардык нерсени ушу Марио кылып жатат. Досум, бул бат эле аял тарбиячысы болуп чыкты. Гамзе от болуп күйүп жатат мунун жанында. Ах, устат, тиги Ферая жанында жүргөндө мага жардам берсең эмне? Капаста сактайт болчумун аны мен. Сен эмге анча? Кыясың. Төрт философия эмне эле? Сүйсөң качат, сүйбөсөң кубалайт. Дагы катуураак. Сүйсөң качат, сүйбөсөң кубалайт. Мына ушундай. Айоо жок, айоо жок. Жаныңа секет кетейин. Устат, ипектен галстук кылып моюнга тагыш керек. Жаным батып кетти. Жардам берчи мага. Бале, эми жарашты. Мен да бул жерде бир нерсе кем деп жаттым эле. Жинди! Жогол бул жактан. Ишилгери, бажеке. О, кош келипсиң, кош келипсиң, бажеке. Чайың барбы? Болбой койчу, уят кыласың да, Рыфат, эки чай куюп келе калчы. Макул, жезде. Келди. Жомок башталды. Кандайсың ана, бажеке? Ошондой эле. Үйрөтүп жатабыз. Жакшы. Жакшы үйрөтө бер. Макал бар го. Бир сөз үйрөтсөң, ага 40 жыл кул болосуң деген. Кудай сактасын, үйрөнүшсө болгону. Ооба, ооба. Мынакей чайыңыздар, коёндун канынан сордуруп алгандай кызыл чайлар мына. Кандай жиркеничтүү адамсың сен? Кандай жинди баласың? Сордуруп ана кан-ман деп жүрөктү айлантып. Мә карба, ичпейм бул чайларды. Алла, алла, кызыктар эмесмин, бериңиз өзүм ичем. Бул ушундай вампир. Кан соргуч баатырым менин. Рыфат, мен бүгүн сабагым бар эле. Сен Юсуфту мектептен алып келе аласыңбы? Айтпасаң деле эжекем алат аны. Ошондойбу? Жакшы анда. Менин кечинде ишим бар эле. Силерде бир аз ойноп турсун. Тынччылыкпы, жезде? Кечкурун кайда жөнөдүңүз? Жок, кандай маанилүү деле эмес. Бир дос менен эле. Мен кечинде сизди үйгө чакырайын дегем. Зейнеп эжем дүкөндөн торт алып келет. Баарыбыз чогуу жейт элек. Зейнеп бүгүн силерге келмек беле? Апыртып атат. Эмнеге апыртам? Алла, Алла! Аялымдын эжеси да директору. Зейнеп эженин каякта, качан эмне кылаарын менден дагы жакшы билесиңер. Жок, батырым, жок, ал үчүн эмес. Кечкурун келбесе керек эле деп айттым да, ошон үчүн. Эмне болду, жезде? Бети башың кызарып кетти, кекештенип да калдыңыз го. Жок, алтыным, жакшы, мейли, көрүшкөнчө. Тажаке, чай. Жок, жаным. Эмнени айта албай атасың сен? Үй бүлөлүк ынтымакты. Бул Кенан жезден бар го, Зейнеп эжени жактырат. Көргөн жоксуңбу, бети кызарып, кызык кызык болуп кетти. Кызык? Кызык. Мындай толкунданганда жүзү кызарып, кан чуркайт, ошону кызык деп коет. Кызык, кызык. Сен айта бербечи. Алло, Зейнеп. Кандай, Кенан? Кандайсың? Жакшы. Бир нерсе сурайын. Биз бүгүн кечкиге сүйлөшкөнбүз, э? Ооба. Эмне болду? Же жумуштарың чыгып калдыбы? Жок. Сенин ишиң бар окшойт. Рыфаттардыкына барат турбайсыңбы? Эгер барсаң. Жок, алтыным. Кайдан чыгардың буларды? Билбейм. Рыфат айтты. Сен Рыфатка ишенбе. Рыфат менен Айнур өздөрүнө карап план кылышкан го. Кечке жок кабарлашабыз. Сен мени ала кет, жарайбы? Макул анда. Кечке чейин. Макул, көрүшкөнчө. Кир. Мени чакырыпсыз. Кел, отур. Кандайсың? Жакшы. Өзүңүз? Эмне кылдыңар? Эмне кылдык кечээ? Тамак жедик. Пелин айттыбы? Башка ким айтмак эле? Экөөңөр жолуктуңарбы? Экөөбүз эми сүйлөштүк. Пелин сага бир нерсе айттыбы? Кандай бир нерсе? Эмне сыяктуу бир нерсе? Мен түшүнбөдүм. Ден соолук тууралуу. Жок, эч нерсе айткан жок. Макул. Пелинге жакшылап кара. Эгер акыбал начар боло баштаса, мага тезден кабарла. Макул, жарайт. Айнур, сен Рыфатка Зейнеп эже кечинде биздикине келет дедиң беле? Жок, эмне болду? Эч нерсе, жөн эле. Рыфат баарына ушинтип айтыптыр. Ай, көрдүңүзбү, эже? Сизди күйөөм ичинен коноктогусу келиптир. Келбейсизби, эже? Эмне болмок эле? Рахмат. Кечинде ишим бар, келе албайм. Эмне ишиңиз бар, эже? Бир иште. Өлбөйсүз, айта бериңизчи. Эгер айтпасаңыз, аябай катуу таарынам, эже. Ай, Айнур, оозуңа келгенде айта бербечи. Макул. Таарынганымды кааласаңыз? Макул. Бирок эч кимге айтпайм деп сөз бер, анан айтам. Берем. Эки көзүм агып калсын анда. Өлүп баратсам дагы айтпайм. Карганып жатам го сизге. Бол эми, айт. Кечинде Кенан менен тамакка барабыз. Мен аны билчүмүн ансыз деле. Кайдан билет элең? Үй бүлөлүү аялмын мен деле. Мен билбегенде анан ким билет, кызык? Сен билгендей эмес. Баланын айткандары уккан кишини бактылуу кылып атат. Койчу, курдаш. Марио кыздарды көрсө эле PlayStation ойногон чакыра берет. Мына ошол. Анда сен дагы көргөн кызыңды токтотуп алып, PlayStation ойногон чакыр. Бирок бооруң оорубасын, жеңесиң. Дагы бир жолу ойнойлу деп жалдырабаса барго, мен чачтарымды кестирип тас болом. Түшүндүңбү? Тас. Дос, менин жинимдин келгени эсеп кысапты дайыма биз төлөгөнүбүздө. Бул жөнүндө эмне дейт устат? Ал жөнүндө устаттын мамилеси түз. Жарылганча же. Анан төлөттүр. Анан көп жегизиң де уруш. Анан шире алдырганы жибер. Бирок эң алыс дүкөнгө. Досум, өмүрдүн башына таш түштү беле? Жок, антип ойлобойм. Балакайдын тубаса таланты бар. Кичинесинен баштап кыздарды кантип жолго салам деп өзүн өзү үйрөтүптүр. Мүмкүн керебеттен кулап түшкөндүр. Ооба, досум, сенден кичи чыкпайт экен. Чын, чык эшикке, чык, мени да тажаттың. Жиниңди кайнаттың дагы, чык, тажаттың. Жинде, чык, татардын малы ниндзя. Эме, уккандарым чынбы? Эмнени уктуңуз? Аялдардын жүрөгүнөн орун алган жерде маршрут жолу бар экен дейт. Аялдаманын ээси менмин, байке. Чын элеби? Сырыңды айтчы. Бирок буга бир аз убакыт керек. Убактым бар, айта бер. Убакыт акча дейт, байке. Билбейм, сизге түшүндүрө алдымбы? Эркектердин 9/10унун мээси соода саттыктыр. Азамат, мен бир жума бою буфеттен кылган соодага акча кем алып турам. Кааласаңыз, мен сизге дүң баада сатып турайын, байке. Жарым баада. Токто, булардын баарына акчаны сүйгөн кызың бердиби? Байке, эркек киши сурак бербейт, сурак алат. Мына, жаным, алып келдим. Ширелер гана. Көтөрө албай калдым да. Канат байла кайрадан. Учуп барып ширелеримди алып кел. Макул, жаным. Жей албагандарымды жетим жесирлерге жарым баада сатам. Досум, сен дүйнөнүн 9-унчу кереметисиң го, түшүндүрчү. Башты иштетиш керек, байке. Буфеттин карыз дептерин атаңа көргөзөйүн. Мен эсептей албай атам. Атаң эсепти жакшы чыгарат. Макул, байкеси, сен бөлөк бөтөн киши эмессиң. Иштин сыры жашыруун. Сүйсөң качат, сүйбөсөң кубалайт. Кандай дейсиң? Сүйсөң кубалайт? Сүйсөң качат, сүйбөсөң кубалайт, байке. Аябай сонун го. Юсуф, ата. Ал эмне? Атыбызды жаттап жатасыңбы? Жок, атаке, мен Юсуфту алганы келгем. Каршылык жок, мен өзүм алганы келдим неберемди. Ата, кабар берип койсоңуз болмок да. Сага айтып турайынбы? Неберемди алдым, келатам, мына деп. Кудай сактасын. Таятам эжекемден уруксат алган болчу. Мага гүл өстүргөндү үйрөтөт. Ата, сабагы бүткөнчө күтө турсаңыз болмок да. Эми сабактан артта калат. Доктурлук окуп жатты беле бу бала. Ашык десе биринчи класста окуйт. Бир сабактан эмне чыгат? Макул. Анда үйгө баралы. Мына мен дагы жөн эле келдим. Мейли эми. Сен үйгө бар. Биз неберем экөөбүз урук алганы барабыз. Анан бир аз сейилдейбиз. Атаке, кайдагы сейилдеген? Адашасыңар. Юсуф бул жактын каягын билип коюптур. Биз урук эле алабыз. Таятам мага убада берген. Юсуфум, болбойт, таятаң чарчады. Сен кийлигишпе, үйгө бар. Күйөөңө чалып айт, мага билет алсын. Кечинде мен кетем. Эми муну кайдан чыгара калдыңыз? Ай, толук суроолорун сурабачы менден. Эмне десем ошону кыл, жүр, таятасың чырагы. Биз кетели. Көрүшкөнчө, эже. Көрүшкөнчө. Өмөрдү карабайсыңбы? Бир карыш кою бар, түрдүү түмөн кыялы бар дебейсиңби? Ооба, жезде. Бою кыска го, каны бат-баттан айланат окшойт. Ошондой дечи. Анан сүйгөнү кагып силкип урушат дечи. Ооба, жезде. Кызды бир көрсөңүз, учакка окшоп Өмөрдүн жанында айланып эле учуп жүрөт. Албетте. Биз убагында кой таарынбасын, кой көңүл түшпөсүн деп пактадай кылып карадык конжаны. Эмне болду? Иниси келди, 3 жылдан бери төбөбүз жашайт, үйлөнөт, той кылабыз. Акчасын Халил төлөйт. Мына ушундай. Ооба, албетте. Эжемди берсем, мен сизге келип чөгөлөйт белем анан. Албетте. Эмне ошондо убагында эле конжага жолоба. Конжа деген сүйүктүү. Албайт, кетет, кет ар жака дебейт белең убагында эле. Албетте, жаным. Мени эшикке чыгарып коюп кандай беле, кандай тозок иштер бар, ия. Ошондой, жаным. Конжа чалып атат. Макул, коркпоңуз, жезде. Коркпоңуз дейм. Жашыруун сөз, эрежелер, жезде. Үнүңүздү жоонойтуңуз, үнүңүздү. Эмне болду, конжа? Эмне болду? Жумуш кычапта сени менен сүйлөшмөк белем. Эй, сен эмне деп жатасың? Ансыз да жиним келип турат. Мени кара. Халил. Эмне болду, конжа? Мени кара. Атам бүгүн кечке маал кетет. Билетин ал. Кайдагы билет, конжа? Кайдагы билет, конжа? Билет ал дедим атама. Карасаң муну. Allah Allah. Эмне болду, жезде? Корктубу? Жок, биринчи жолу көп айткан жокмун. Атасы урушкан го. Жакшы туккан жокмун сөзүн ыйлап алып тур байкуш. Көп неме кылбайчы. Коркуттуң го өзүң. Коркуттум. Эме кылып, тиги эме кылып. Угуп турдум. Байкушум. Тургут агай, Тургут агай, бир мүнөт токтоңузчу. Абайла, акырын, акырын. Агай. Макул. Болгон ишти уктум. Жакшы элесизби, оорубай элесизби? Жакшымын, я, эч ойлонбо. Сен кабатыр болбо, сен ойлонбо. Баарысы жездемдин айынан болду, кечирип коюңуз. Сен эмнеге кечирим сурайсың, балам? Сенин кандай тиешең бар? Ал кайырчы. Кечир, балам, жездеңди кайырчы деп алдым. Эч нерсе эмес, эмне десеңиз да туура. Туура айтам, ооба, жездең кайырчы. Кечирип койчу, балам, дагы кайырчы деп алдым, ия. Кечирим суроонун кажети жок, ал маанилүү эмес. Маанилүү эмеспи? Эмес. Кайырчыга окшош эле, жездең топ туура эле кайырчы. Эмнеге сүйлөбөй жатасың? Эмнени сүйлөйүн, Селим? Билбейм, эми сүйлөшүп отуралы да. Жок. Анын үстүнө баарын эле сүйлөшүүгө сенчелик бөлө турган убактысы жок, Селим. Түшүндүм. Сен Пелинде... Пелиниң мага эмне, Селим? Аны менин жанымдан көрсөң эле жиниң келет. Ук, Селим, эмне кылсаң кыл. Ал кыз менен сейилдейсиңби, бибилейсиңби, тамактанууга барасыңбы? Мени такыр кызыктырбайт. Жиниң келип жатат го. Ооба, себеби кызыңа бөлө турган убакытты башкаларга коротуп жатасың. Жерге таарынып жатат, ошого жиним келип атат. Уктуңбу? Уктум. Тоскоол болдумбу? Жок, Селим жаңы эле кетип жаткан. Көрүшкөнчө. Көрүшкөнчө, Метинбей. Көрүшкөнчө. Бирдеме болдубу? Жок, күндөгүдөй эле. Отурсаңыз? Жок, отурбайм. Ирол менен сүйлөштүм буга чейин. Анан? Бүгүнкү ага кылган мамилеңиз жакшы эмес. Түшүнгөн жокмун. Сизден төмөн турган адамга мындай орой мамиле жасабашыңыз керек эле. Болгондо да күнөөсүзгө. Болгон окуядан кабарыңыз барбы? Бир ата эне? Билем. Кандай абал болбосун өзүңүздү кармаңыз. Мен Тургутбейдин абалын көргөндө... Ооба, түшүнөм. Бирок сезимдериңизди сыртка чыгарбай токтоп болуңуз. Мен айткандарымды түшүнгөн чыгарсыз, сизден суранычы. Унутпаңыз. Түшүндүм. Кана балдар, баарыңар боло турган иш чарага кош келипсиңер. Мындан кийин жумасына 2 саат ушул күнү, ушул саатта ушул класска чогулабыз. 5 жумадан кийин баарыбыз өзүнчө бир чыгаан, жашыруун 4 сөздүн устаты, анан 14 февраль белек алган тарап болуп чыга келебиз. Мариону кара, баарысын алаксытып жаткан бул турбайбы? Мен болсо барган сайын буга байланып баратам. Аркасынан чуркап калдым. Ага айланган көпөлөк болуп баратам. Байкушум. Жакшылап уксаң, анын айткандары эң сонун. Карап тургун кара кой. Этиңен, сүтүңөн, жүнүңдөн пайдаланып сени колдонбосомбу? Мен анда сен эмесмин. Илкай, сен эмне келдиң бул жака? Сенин досуң жокко? Мен дагы сүйлөшкөн досум бар. Ал дагы бул жакта жүрөт. Эмне болду сага? Тоскоол болбочу? Калп айтпа, көпчүлүктү көргөндө кызык болуп кутуруп келе калдың да, э? Эмне кылайын анан, Илпек? Мага да кызык да. О, Ипек, бул жакта эмне кылып турасың? Тыңшоо бул өтө уят го. Чын элеби, жаным? Сен мага асылгандан мурда сүйгөнүңдү карап алчы. Ал эмне дегениң? Биздикилердин баары ичинде, Өмүр китеп жазыптыр. Окуп алышып, бизге асылып жатышат. Эми түшүндүңбү, эмнеге Жанар сага дайыма эле орой мамиле жасап жатканын? Калп айтып атасың. Кана, угайынчы. Ооба, биринчи сабактын аягына келип жеттик. Азыр ошол сабактын силерге кандайча таасири болгонун билиш үчүн кичинекей бир көрсөтүү жарыялайм. Кунт коюп көргүлө. Сен, оптика. Мен? Эмнеге сүйгөн кызың жок деги ойлонуп көрдүң беле? Эмне? Эмне тиешеси бар? Менин 3 жылдан бери сүйлөшкөн кызым бар, биздин айылдан. Калп айтып жатасың. Чын эле, устат. Калп. Чын эле, бири бирибизди сүйөбүз. Калп. Мени карабайт деги, устат. Көптөн бери ашыкмын ага. Мени карап да койбойт. Мени дос катары көрөт экен. Кабатыр болбо, чегиртке. Сулуулуктун ажары көз айнек кандай болсо, сен дагы ошол кыздын ажары болосуң. Сабак бүттү, достор. Досум, бала азамат экен, акылды адаштырат го. Кантип билип койду сүйгөн болбогонун? Кыйын экен. Сага эмне болду эми? Бул силер үчүн, кыздарды кыйнагандыгыңар үчүн мүмкүнчүлүгүңдү жоготтуң. Алла, алла, бай болгур. Сени аңдып жүргөм. Охи! Эмне? Албетте ок, досум. Ал жакама жабышып түшпөй койду. Кылбаганым калган жок. Керек болсо бутумду жуудурат элем. Макул эми. Эркиндик! Балдар, кармагыла. Ура бергиле. Кана, балдар. Белине кармап ал. Кайда кетти? Качып баратат. Карма, кармагыла, карма, карма. Ошондон бир гүл берчи, балам. Бул гүлдүн аты эмне, тайата? Хержай менекше. Хержай менекше деген эмне? Хержайы Рыфатта экен. Кантип эле? Хержайы Рыфатта экеңдей чечкинсиз, эмне каалаганын билбеген, убактылуу кыялдар болгон демек. Демек, бул гүлдү Рыфат дебейлиби, таята? Таап кеттиң. Сага бир сыр айтайынбы? Айтыңыз. Мен үйдөгү болгон хержайым менекшелерди Рыфатта экең деп жакшы көрөм. Розаларды болсо гонжам деп. Гонжа гүлбү, таята? Менин айтарымды таптың. Гонжа асыл элек роза. Демек, туура таяжаңа окшоп мээримдүү. Оозуңду көргөн сайын тамшанасың. Кокус издөө турган болсоң, тикенектери колуңа кирсе, кудай сакта деп сыздап каласың. Гонжа тайэжем да жини келгенде ошондой болот. Апам, апамчы, кайсы гүл? Ал гүлдөрдүн эң назиги, эң коозу тюльпан. 11 ай гүлдөбөйт. Сулуулугуна куса болосуң. Анан гүлдөдү дегенче кооздугунан көздөрүң адашат. Өңү жыты башка болот тюльпандын. Бир ай гүлдөйт, бирок бир өмүргө тете. Бирок ичинде дайыма бир куса бар. Кантип эле? Кандай өңү болсо дагы, ичи кара болот тюльпандын. Кусалыгын кооздугуна жашырат. Айттым го, эртеси олуйт тюльпан. Кооздугунан өмүрү кыска. Бир ай гүлдөйт, анан соолуйт. Эмнеге бир ай? Билбейм. Балким, сулуулугуна жүрөк бир айдан ашык чыдабаса керек. Ошондуктан соолуп баштаганда ийилбейт, башын тик алып жүрөт. Гүлдөгөндөй соолуйт, типтик күлүп кежир. Апам да кежир беле? Ананчы. Анда мен апама окшоп калыпмын. Дал ошондойсуң. Ушунча болот, келчи бери мага. Ооба, жолоочунун жолдогусу жакшы. Колуңузду өбөйүн, атаке. Боорукер бол, кызым. Жолуңуз шыдыр болсун. Кайрымдуу бар, балам. Өбөйүн, кайната. Кайната жок, кызым, ата деп айтасың, ата. Кана, өп эми. Кайрымдуу бол, келиним. Бирок мени кара, небере мага абдан ширин болду, түшүнөсүң да эми? Түшүндүм, атаке, кабатыр болбоңуз. Эми бат баттан Юсуфту көргөнү келесиз да, мен болсо сизге ысык чайымды даярдап турам. Кайдагы ысык чай, кузум? Түшүндүм, атаке, мен өзүнө керек болгонун айтам. Аш, тарбиясыз. Жок, мен кыялыңыз орундалбай калбасын деп эле неме айткам, өбөйүн, ата. Кайрымдуу бол, балам. Ук, Рыфат, эми үйлөндүң, шайтандыкты ташта, кутурганды ташта, оорлаштуу бол, уктуңбу? Кабатыр болбоңуз, атаке. Кана, тай атасынын ширин гүлү. Ом. Өпчү, кана, кайрымдуу бол, кагылайын. Жакшы барыңыз, тай ата, келип туруңуз, макулбу? Буюрса келем, албетте. Бирок сен гүлдөрдү жакшы кара, аларды сугарып тургун, макулбу? Макул. Мейли анда, жолчу Аббас, байласаң турбас. Ай, ай, ай. Өбөйүн. Кайрымдуу бол, балам. Кааласаңыз, узатайын. Рахмат, кереги жок. Неберемди жакшы кара, сага аманат. Дүкөндү көчүртүп алдың го, Тахир. Мынчанын баарын эмне кылабыз? Дагы бул жактабыз, керек болот, жаным. Жээним, чарчасаң мага бер, мен көтөрөм. Кереги жок. Жээним, мени кара, жанагы Тургут деген мугалимден алыс жүр, көп жакын болбо. Тахир, болду эми. Сен келикшиме, жаным, мен анын чегин билгиздим, ал келе соғаны. Жээним, сеники да туура. О, мугалимиң, ишенесиң. Бирок жашоодо минтип баарына ишенген болбойт. Аллахтан кийин эле аркаңда биз турабыз. Тахир, болду эми. Үйрөнсүн, жаным. Адамдардын болгон ою акча. Баланы колдонушат. Адамдын ою акчада. Досторунан ажырап калбасын деп коет. Жалгыз калбасын деп. Сен кимди алдап жатасың? Жетишет, сезде, болду. Кылгандарыңыз саз келгенсип дагы айтып бүтүрө албай жатасыз. Жээним, сен эмне деп жатасың? Кимдин көзү акчада болгонун билем мен. Биринчи мени жакын жолотпош үчүн аракет кылдыңыз. Акчаны укканда Эскин, уят, балам. Ооба, эже, уят. Тургут агайдай адамга жездемдин кылгандары уят. Акчам Тургут агайды кызыктырбайт, мени да кызыктырбайт. Силерге бердим. Бирок экинчи жолу Тургут агайды кайгыга салган нерсени кылбаңыз. Эч качан. Болбосо мен сизге каршы чыгам. Келер келгенче гүлдүң сени мынчалык шайыр болгонуңду көргөн эмесмин. Иш болду ошончолук. Канча жылдан бери айтып түшүндүрө албаганда бир канча секундта түшүндүрдүм атама. Мен билгенимде силерди жараштырыш үчүн жардам берет элем. Юсуф эмне кылды? Аябай сүйүнсө керек. Аябай. Эмне жейсиз анда? Ачык болгонсуң го? Бир аз. Бир азбы? Макул, ачыгын айтсам, аябай ачка болдум. Жинди, эмне уруп атасың, эй? Төрт сөздүн болгон күчү, досум. Төлөп жатабыз. Эй, Экобой Казанова, эми эмнени кыйратабыз? Досум, өлтүрдүң бизди сен. Достор, мен эч кимди кыйнаган жокмун. Өзүңөрдүн эркиндигиңерди өзүңөр чечтиңер. Мени эми күнөөлөбөгүлө. Эй, досум, сага бул бир урам. Турган жерден кетесиң. Эй, сага эмне болду, балакай? Сүйгөнүң бар болгонсуң. Баары бир. Кыздар айтып койсочу Айшегүлгө. Анан мага атын айт. Кыларымды кылам десечи. Же концерттерге башкалар менен кетип калсачы? Я? Тим кой, дос. Биз да сени менен Жеңиз атанын концертине барабыз. Мен алып барам. Сен буларды ээрчибей, камазым, бир койсом турбай каласың де, кара камазым. Келесоо, кыз менен жаңы эле баштадым эле. Эч бооруң ооруган жокпу? Такыр жүрөгүң ооруган жокпу сенин, жалгыз жан Марио? Достор, мен да Ипектин үй бүлөсү менен жаңыдан таанышып баштагам да. Өлтүрдүң сен, өлтүрдүң. Достор, акырын болгулачы, акырын болгулачы. Эрежелерди эстейли. Эркектин арабасы дагы алты эсеге күчтүү болот. Дайыма алдыга кеткендин аркасынан барганы көп болот. Эс тутумуңар күчтүү экен. Балык майын ичирип жатабыз силерге. Эй, жинди, сени экиге бөлүп салам. Мойнунан кыскыла бул жиндини, мойнунан кыскыла. Кырма, эй. Достор, мага СМС келди. Айшегүлдөн СМС келди. Жинди Өмөр, эгер бул СМСте мага Жеңиз атанын кассеталарын жаңыдан чыгартып келсе, сенин алдагы башыңды жулуп, биздин маршрут жолунан ортого түртүп, Жеңиз ата ырдаган сайын газды басып турам. Дуба кыл, дуба айт, дуба кыл. Субаханалла, субаханалла, калкапсар, ямин. Адаштырып алдым, э? Кабыл болор буюрса. Азыр асмандан сөөктөр жайт. Ооба, сенин сөөктөрүң. Алла! Эмне болду, камаз? Эмне деген экен? Эмне деп жазыптыр? Менин алым жок. Алчы муну, кара кой. Эй, ошончолук жаманбы? Канчалык жаман? Кудай жазаңды берсин. Эки көзүң агып түшүп калсын дептирби? Эмне дептир, кара кой? Жинди, токточу, окуйм азыр. Достугуңа же сүйгөнүңө ээ болоюн деп көп ойлодум, Сейфи. Эч кандай чечим ала албадым. Экөөнү тең сурасам, ач көздүүлүк кылган болбоюмбу? Алла! Айшегүл, Алла сага ыраазы болсун, амин. Достор, мени да кошо алгылачы. Бөлбөгүлөчү мени, достор. Бөлбөгүлөчү дейм мени. Ипек! Эмне болду, апа? Олтурчу, кызым, сүйлөшчү, сөзүбүз бар. Апа, тапшырманы даярдашым керек эртеңкиге. Отурчу, кызым, сүйлөшөлү дебедимби? Анан? Али, айтпайсыңбы? Менби? Жөн болчу, Нермин. Мен мындай нерсени такыр айта албаймын. Эми түшүнүктүү. Айтыңыз, ата, же менден тартынып жатасызбы? Тартынбай айта бериңиз. Көчөдөн жолуккан аял сизге тиешелүүбү? Ал аял сага бир нерсе айттыбы? Бир нерсе айтканынын кереги жок, ата. Мен кимдин кызымын? Сиз айтпадыңыз беле, акылың мени тартыптыр деп. Кантип ушундай нерсени кылдыңыз? Кантип апамды алдадыңыз? Мени эч ойлогон жоксузбу? Ипек кызым, шашылбачы. Кайда калдаган? Мен жаш баламынбы, ата? Түшүнбөй жатамбы эмне болгонун? Сүйгөнүң эшиктин түбүнө күндө келет, сиз уятыңызды жыйыштырып коюп, дагы эле танасыз. Сиз дагы азаматсыз, апа. Ушундай нерсеге кантип көз жумуп жатасыз? Ипек, тантыраба. Кызым, сен ойлогондой эмес. Азаматсыз, ата. Апамды алдасаңыз да мени алдай албайсыз. Ал аял сиздин сүйгөнүңүз. Эмне? Танбаңыз, ата, эми. Ал аял менин сүйгөнүм эмес. Апа, бир нерсе дебейсизби? Кызым, атаңды ук. Ишенбей турам. Кантип ушундай ишенчээк боло аласыз? Ипек, ал менин сүйгөнүм эмес. Сенин өз апаң. Эмне болду? Көзүңөргө жаш алып. Ыйлабагыла, жигиттер, мени да ыйлатасыңар. Келесоо десе, дагы канча мелдештен утулганда акылың кирет? Өткөндө дагы 50 лираны жегиздиң. Досум, мен сага айткам туурабы? Бул жиндиге качан мелдешем десем, утула берем дедим, туурабы? Досум, мен кайдан билейин эми? Президент Сейфиге болгон сүйүүсүн кинодон гана айта алат. Ал дагы кино эгер кызыксыз болсо. Эмне деп атасың? Эч нерсе деген жокмун, досум. Силердин сүйүүңөр киного окшош го, мен ошону айтып жатам болгону. Окшош тургандарыңа этият бол, дос. Мен окшотуп коем дейсиң, экиге бөлүнүп каласың. Эй, досум, биз келишинде бир аз оңдоп койбойлубу? Чала пирожкилерди алса, мен чайларды алам. Ооба да. Себеби нан сыр менен болсо, Рыфат байке ага түнкү бааны кошсо, эми бизди да түшүнүп кой. Биздин турмушубузду билесиң. Же маянабыз болбосо. Жок, досум, мелдешкенде жакшы. Жеңилген экөөңөрдөн тең башка алам. Башкасын билбейм. Кана, жигиттер, бийлегенди билгендерге торт алып берели. Достор, мен бийлегенди билбейм, бирок менден эң сонун бийчи башчы чыгат. Булар бизден чоңураак го. Биз ылдыйдан карап жатабыз, ошон үчүн чоң көрүнүп атышат. Кана анда. Эмне болду? Бул бир аз бышпаган балык окшойт. Жок, жакшы эле бышырылыптыр. Чын элеби? Жаман эмес. Зейнеп. Макул, туура айтасың, бир аз чала бышыптыр. Ыраазысыңбы эми? Ооба, болбоду дегенде пикирлер окшош болгон жакшы. Башында алдайын десең дагы. Эмне кылайын, ушундайынан көңүлүңдүн түшкөнүн каалабайм. Бүгүн эч нерсе көңүлүмдү түшүрө албайт, эч кабатыр болбо. Туура, ушунча жылдан кийин жараштыңар. Ооба, ал да бар. Башка нерсе да болду беле? Кечки жакшы бир тамак үчүн баары бар, туурабы? Туура. 7 жылдан бери биринчи жолу күчүм жетти, билесиңби? Бирөө менен тамактангангабы? Жок, бирөөнүн көздөрүнө ушинтип караганга. Зейнеп, мен эмне кылган күндө дагы сенден алыстай албайм. Ачыгын айтканда, өзүмдү алыстата албайм. Жаздан бери биринчи жолу.